Өткөн жылы Азалия кызым менен чечтик, жай жөн эле эс алуу болбой, бир пайдалуу нерсе да болуш керек деп. Кызыма бир жаңы, кызыктуу нерсе таап бергим келди. Ошентип, Кодифайдын жайкы айти лагерине туш болуп калдым. Чынында айтсам, башында бир аз күмөн санап тургам: кыйын болуп калбайбы, жакпай калбайбы. Бирок баары тескерисинче болду. Азалия бир айдын ичинде эле жөн гана оюн түзүп үйрөнбөстөн, технологиялар кандай иштээрин түшүнүп калды. Ар күнү кубанып, кызыгып сабакка барчу. Үйгө келгенде эмне үйрөнгөнүн, сабакта эмне кылышкандарын, өзү жасаган нерселерин көрсөтүп берчү. Мен абдан кубанычмын. Мен байкашыма караганда, ал ачыла баштады, өзүнө ишенип калды, суроо берип, жаңылыкка кызыгып, ал ачыла баштады, жаңылануудан коркпой калды. Бул лагерь биз үчүн чоң түрткү болду. Азалия биринчи жолу жөн эле оюнчу эмес, жаратуучу боло аларын сезди. Эгер сизде да кызыгуу менен жаратууга умтулган балаңыз болсо, Кодифайды сунуштайм.